Биз 8 октябрда тойду заказда жүргүздүк. ЗАГСка бак көргөзүнө кечигип аткан себептен советский диваницана кезигишинен мына маркайшыгып атканда светофордон өтүп кичине нарушение болгон элек. Мыйзам чегинде азыр жазасын тартабыз. Кетирген күнөөлөрүбүзгө кечирим сурайбыз. Өзү негизи биз ушундай шашылыш түрдө эле нарушение кылып калдык. Мындан кийинкиси кайталанбайт. А бул машинелер өзүңүз тарткыбы? Машиналар ошо запозный машиналар. Бактор өзүнө ЗАГСка элге кортежге кызмат кылган машиналар. Сиздер айдоочу? Биз айдоочулар. Жети өтөң бир кишиники? Жети өтөң бир кишиники эмес. Частный каждый кишинин өзүнүн машинасы. А жаныңыздарда дагы баягы үндү кыйкыртыштарын чыгарган машинелер жүргүндөр кимдер? Машиналар ошо кортежде жүргөн балдардыкы өздөрүнүкү бар болчу. Бизде өзүбүздөн мынакей бороотустар машиналар текшерип көрүңүздөр. Өзіңіз тартып қойдыңыз? Мен өзім Денис. Денис?